Үй бүлөнү түнкү намазга ойготуу өтө чоң сооптордон. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Рахималлаху ражулан қама минал лейл фасалла ва айқада имраата фа ин абат надаха фи вajhiha ал-ма". Түндө ойгонуп тахажжуд намаз окуган, андан кийин аялын намазга ойготсо, аялы баш тартып ойгонбой койсо, анын бетине суу чачкан эркекти Аллах Таала өз ырайымына алсын. Рахималлаху имраа قامت من الليل وصلت وأيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهه الماء. Ошондой эле түндө ойгонуп намаз окуган, андан кийин күйөөсүн ойготсо, күйөөсү баш тартып ойгонбой койсо, анын бетине суу чачкан аялды Аллах Таала өз ырайымына алсын. Абу Дауд. Намазга ойготуу үчүн суу чачып, ушундайча тамашалашкандарды Аллах Таала өз ырайымына алсын. Өзү жубайлар арасындагы романтика чындыгында мына ушундай болуш керек. Бири бирин Аллахтын буйругуна чакырган, намазга ойготкон үй бүлө кандай гана бактылуу. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.